Таңшала көрсөтүүсү уланыверет. Азыр болсо бизге келип калган коногубуз бар. 6 жылдан бери НТС телеканалында жаңылыктар кызматынын жүзү, биздин сүйүктүү кесиптешибиз Жаңыл мырза Дүйшөнбекова бүгүн Таңшалада диктор айыбыз. Кош келиңиз. Кош келип турсуз. 8 март майраңыз менен келе жаткан. Рахмат сиздерге. Майраңыз кандай? Манайым абдан жакшы. Рахмат. Жаңылыктардай. Жаңылыктардай. Жаңылыктарыбыз да жакшы боло берсин. Даярдыктар кандай болуп атат? Даярдыктар Даярдыктар деле кандай? Көп деле даярданбайбыз, албетте. Мага белек бере турган мырзалар даярдансын дебейсизби? Ошо. Жолдошуңуздан белекти күтөсүз. Жаңыл мырза айтсаңыз, сиз 18 жашыңыздан баштап НТС телеканалында жаңылыктарды алып барып баштаптырсыз. Негизи эле көпчүлүк учурда жаңылыктардын түйшүгү бир топ оорураак болсо керек, анткени ал жакта жоопкерчилик абдан чоң болот эмеспи? Сиз 18 жашыңызда 18 жашында көпчүлүк мисалы бийкечтер мектепти аяктап, мен кайсы жакка окууга тапшырсам да ойлонуп отурса, сиз дикторлук кызматка келип калдыңыз, эмнеден улам, кантип, кандайча? Бул диктор кесиби ардактуу жана ошондой эле татаал кесиптердин бири деп эсептейм. Мен өзүм кесибим боюнча инженер-гидрологмун. Анан кийин ошо Кыргыз Россия Славян университетине тапшырганда биринчи курстан баштап эле концерттерди, иш-чараларды алып барып калдым. Бирок өзүм кичинекейимден эле диктор болчуну самачумун, диктор болгум келчи, кыялымда бар эле. Анан кийин Тайта Майылдан көп бизге Бишкекке келгенде кар кишилер жаңылыктарды радиодон, теледен көрүшөт көп. Анан мен да Тайтама кошулуп алып, жаңылыктарды көрүп, алып баруучуларды, дикторлорду көрүп суктанып, мен да ушундай диктор болсомго деп кичинекейимден эле кыялданчумун да. Анан кичинекейимде эле быдылдаган көп сүйлөгөн кыз болчумун. Анан мамам урушуп берчи: эй, болду, укта, түнкү экиге чейин уктатпай мамамды, сүйлөп анан укта, көрөм сени чоңойгондо диктор болгонуңду деп күлүп берчи эле. Кыргыз тилинде дагы мыкты сүйлөйт экенсиз. Айтайын дегеним, биздин Жаңыл мырза айым орус тилинде алып барат жаңылыктарды. Мына ушунда баса белгилеп өтпөсөк болбос. Анан айтсаңыз, мисалы көптөгөн эфирлерди башыңыздан өткөрдүңүз. Азыркы эфир менен жаңылыктарды алып барган эфирдин айырмасы сезилип жатабы? Айырмасы сезилип жатат албетте. Толкунданып атам. Сүрдөп жатасыз. Күнүгө эле түз эфирге чыгып жүрөм, бирок азыр аябай сүрдөп толкунданып атам да. Анан кийин бирок атмосфера башкача болот экен. Жаңылыктардан айырмаланат экен. Жаңылыктарда формат башкача болот го, формат серьезный формат башкача. Бул жакта кичине туура баарлашып жолугуп калгандай эле. Келиңиз, азыр болсо биздин жалпы телекөрүүчүлөргө эскерте кетели, эртең менен ойгонуп, балким сизди телеэкран аркылуу өзүңүздүн мындайча бир образыңыз менен таанып жүргөндөр азыр адашып атса керек. Алдыдан сиздин жаңылыктарды алып барган бөлүктөн бир үзүндүнү көрөлү. Ошол эфирлерден үзүндүлөрдү көрөлү, сиз айтып жаткан. Добрый день, в эфире новости, в студии Жаңыл мырза Дүйшөнбекова. ГКНБ возобновила уголовное дело по фактам закупки для спортсменов запрещенных препаратов. Факт приобретения медицинских средств, относящихся к допингу, были выявлены еще в 2015 году. Однако до сих пор виновные не наказаны. В наблюдательном совете при Госкомспорте говорят, что нарушений в этой области было допущено множество. Среди препаратов, приобретенных для спортсменов, был и мельдоник. Мына ушундай өзүңүздөр азыр көп болгондой эле Жаңыл мырза Дүйшөнбекова бүгүн азыр Таңшалада отурат. Бир нече сааттан соң сиздер бүгүн жаңылыктардан дагы, күндүзгү жаңылыктардан көрсөңүздөр болот. Айма, айтсаңыз Жаңыл мырза, сиз эмнеден улам НТС телеканалын тандап калдыңыз? Эмне үчүн? Мен ошол университетте окуп жүргөндө дикторлор сынагы жарыяланганын угуп, ошол замат жетип келдим десем болот. Анан келгенде бул жерден менин устатым Айнура Кабатай кызы менен баардыгыңар эле тааныйсыңар, белгилүү диктор Айнура эже менен тааныштым. Айнура эженин уруксаты менен НТС телеканалына дикторлор алынат экен. Анан НТСге келгенде ошо Айнура эжени көргөндө, орусча айтканда бир богиняны эле көргөндөй болдум да. Анткени кичинекейимден эле Айнура эжени телевизордон көрүп жүрүп, анан
ушу эже менен мен таанышар болду, таанышат болду экенби, көрөт болду экенби, бир мындай телевизордон башка жактан көрөт болду экенби деп аябай ойлонуп жүрчүм да. Анан кийин Айнура эжени бул жерде көргөндө аябай толкунданып кетип саламатсызбы деп учурашканыма аябай үндөрүм титиреп кетсе керек. Анан кийин Айнура эже текстти берди мага. Шашып аткан экен, жаңылыктарга шашып бараткан экен. Анан кийин кел оку деп эле тексттерди берди. Анан кийин өзүмдү колго алып, толкунданганымды кичине колго алып өзүмдү анан кийин окуп баштадым. Анан бизде текстте башында бокс деп жазылып турат, анан кийин маалымат кетет да. Анан ошондой эле мен бокс деп эле кандай жазылса ошондой эле окуп баштадым. Кошо окуп кетип, анан Айнура эже күлүп жок жок, аны окубайсың деп. Ушундай синхрон деп окудуңузбу? Албетте, тамаша. Айнура эжени дагы билебиз, биз башында орус тилдүү диктор болчу. Анан кийин анан кыргызчага дагы аралашып кетпедиби? Мүмкүн сиз дагы кийин кыргыз тилинде алып барып калаттырсыз? Мүмкүн. Канча убакыт даярдык көрдүңүз? Анткени дикторлордун эң биринчи куралы бул албетте алардын үнү. Жана үнүнүн мисалы тембр үнү деп коет эмеспи? Ошол нерсени канча убакыт тарбияладыңыз? Мен ошо айтып кеткендей эле 18 жашымда келгем, жаңы 18ге толгом. Анан кийин жай мезгили болчу. Анан сентябрдан баштап эфирге чыгыш керек болчу да. Эфирге чыгыш керек болчу. Анан кийин Айнура эже мени 2 жуманын ичинде даярдап чыгарды. Бирок 2 жуманын ичинде. 2 жуманын ичинде. Бирок албетте ар кандай кыйынчылыктар да болду. Анан бир жерим көпчүлүктөргө жакпай жатты. Кайсыл жерим деп ойлойсуңар? Менин жаштыгым. Абдан жаш кыз экен, 18 эле жашта жаңылыктарды алып барып атса, элдер ишенишпейт да. Эми жаш кыз экен деп көптөрү каршы чыгып атты. Бирок мен дагы бир кишини айтып кетким келет. Бакытжан Болотбекович. Генеральный директор болуп турган ал убакта. Анан Бакытжан Болотбекович гримерлорго буйрук берди. Бул кыздан 18 жашар кызды эмес, 30 жашар чоң аялды гримдеп чыгарасыңар эфирге деп. Анан ошо Айнура эжеге чоң рахмат. Айнура эже 2 жуманын ичинде мени үйрөтүп, бүт дикторлуктун сырларына, теленин сырларына үйрөтүп мени чыгарган. Сиз андан тышкары азыр үй бүлөлүү адамсыз. Уулду болдуңуз дегендей сизди байкап көрүп турабыз социалдык тармактардан. Жумуш менен үй бүлөнү тең алып кетүү, айкалыштырып кетүү сиз үчүн азыр кыйынчылык жаратпай элеби? Жок, албетте кыйынчылык жаратпайт. Жолдошуң түшүнүктүү адам болсо, жолдошуң түшүнүп. Жолдошуңузду алып баруучудан анан түшүнсө керек да. Жолдошуң түшүнүктүү адам болсо, эч убакта эч кандай жумуш тоскоолдук үй бүлөгө жаратпайт деп ойлойм. Мисалы диктор болуу үчүн бир гана сулуулук эмес, ошол эле учурда үнүң дагы коңур болуш керек деп айтат да. Дагы эми чыпылдап турсаң дагы көрүп жаткан элге дагы бир ыңгайсыздык жаратат эмеспи? Анан кандай көнүгүүлөрдү жасайсыз үнүңүзгө? Сиз менен да бөлүшүп өтпөйсүзбү? Ар кандай көнүгүүлөргө Айнура эжем үйрөткөн. Резонаторлор деп коет. Аны азыр көрсөтүп өтөйүнбү? Ар кандай кыска нуска мүмкүнчүлүк болсо. Бул жерден үндү көкүрөктөн да чыгарыш керек да. Анан кийин ошол көкүрөктү орусча айтканда массаж дегендей болот, массировать этип ошону деген упражнениялар бар, көнүгүүлөр. Анан кийин ушинтип бара бара ылдыйдан өйдөгөндөй чыгаргандай кылып ушундай эле деп анан деп ушундай көнүгүүлөр бар. Анан кийин дыхательный упражнение деп коет. Ошол дыхательный упражненияларды дем алуу менен э? Дем алып туура чистину диафрагма менен дышать этет деп коет. Шамды өлүп аткандай кылып чыгарыш керек да деп коет э баягы. Баягы демди алгандан кийин чыгарып атканда да акырын акырын мындай
үйлөгөндөй кылып чыгарыш керек. Эң сан. Найма, акыркы суроо берейин, кыска нуска жооп берип кетиңиз. Бизде азыр көпчүлүк бийкечтердин айымдардын арасында, мисалы, менин келбетим бар, мен диктор боло аламбы деген суроолор бар да. Айтсаңыз, эң башкы талап бул жерде келбетпи же талантпы? Диктор болууга бүт нерсе, бүт төп келиш керек да. Келбетиң дагы, үнүң дагы, дикцияң дагы, анан алып баруу манераң дагы бүт бардыгы төп келсе. Демек, талант менен келбет. Талант дагы болуш керек, келбет и эң башкысы үн. Кыскасы, сиздей болсо, диктор боло алат экен да. Үч нерсенин айкалышуусунан келип чыгыш керек да, диктор деген туура айтамбы, ошондой болуп калабы? Туура, туура. Эң сонун, рахмат сизге, ыраазычылыгыбызды сиздерге эле чоң рахмат. Кудайым буйруса, ар дайым кыргыз эли үчүн жалаң, жакшы гана жаңылыктарды жеткирип жүрө беришиңизге тилектешпиз. Чоң рахмат. Рахмат сизге. Дагы бир жолу майраңыз менен куттуктайбыз. Мына энемин деп калдыңыз, дагы көптөгөн чүрпөлөрүңүз болсун, артыңыздан ээрчип жүргөн. Келип туруңуз бизге дагы. Бүгүн бизде конокто НТС телеканалынын жаңылыктар бөлүмүнүн кызматынын диктору, НТС телеканалынын жүзү, мээримдүү жубай, сүйүктүү эне Жаңыл Мырза Дүйшенбекова болду. Программа улан айрет.